Сизди Алла Таала дагы, адамдар дагы жакшы көрүшүн каалайсызбы? Канткенде жакшы көрүнөм деп ойлонуп кеттиңизби? Бул дүйнөдө, билесизби, пайгамбарыбыз айткандай, ал көрсөткөндөй, ал түшүндүргөндөй, ал билгендей эч ким жок. Чын жүрөгүңүз менен ушул хадисти жаттап, көкүрөгүңүзгө түйүп алсаңыз жана амал кылсаңыз, сизди Алла Таала дагы, адамдар дагы жакшы көрөт. Туура. عن أبي العباس رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. Бир адам пайгамбарыбызга келип: «О Алланын элчиси, мени Алла Таалага жана адамдарга сүйдүрө турган иштерди көрсөтчү», — дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтат: «Дүйнөгө көз артпасаң, Алла Таала сени сүйөт. Пенделердин байлыгына көз артпасаң, алар сени сүйөт. Укканыңызга амал кылып, Алла Тааланын дагы, адамдардын дагы сүйүктүүсү болуп жүрө бериңиз». Алла Таалага дагы жагымдуу, адамдарга дагы жагымдуу инсан болуңуз.